саламатсыздарбы? Бүгүн мен сиздерге англис тилиндеги эң маанилүү грамматикасы жөнүндө айтып бермекчимин. Бул грамматиканы баарыбыз угуп жүрөбүз. To be деп аталат. To be бул болуу деп которулат кыргызчага. Болуу кайсыл жакта болобуз? Биз үйдө болобуз, жумушта болобуз, Кыргызстанда болобуз, башка өлкөдө болобуз. Биз кандайдыр бир кесиптин ээси болобуз, бир канча бир жашта болобуз. Биз бирөө менен болушубуз мүмкүн, же болбосо бир кайсы бир жерде болушубуз мүмкүн. Мына ушундай ситуацияларда биз to be-ни колдонобуз. Көпчүлүк элдер to be-ни бул жөнөкөй грамматика деп ойлошот, бирок чын-чынында англис тилинин жашоосу баштан аягына чейин мына ошо to be этиши менен байланыштуу. Эми карасак, to be этиши биринчиден 3 чакка бөлүнөт. Учур чак, өткөн чак, анан кийин келер чак деп. Эми биз to be деген сөздү болуу деп которуп алганыбыз менен булар сүйлөмдө сөздөрдүн арасында сүйлөмдүн ээлерине жараша жакталат. Мисалы, мен ушу буга чейин айтып өткөн I, мен, you, сен, сиз, же болбосо силер, биз, алар, ал аял адамга таандык, ал эркек адамга таандык, анан нерселерге же болбосо жаныбарларга таандык ал деген сөздү айтып өткөн буга чейин. Мына ушул сүйлөмдүн ээлерине жараша to be 3 чакта жакталат. Мисалы үчүн мен азыр 18 жаштамын деп айта турган болсоңор, I am 18 years old. Ал эми сен же болбосо сиз 18 жаштасыз деп айта турган болсоңуз, to be-ни биз you are деп жактайбыз. Биз 18 жаштабыз деп айта турган болсок, we are, they are. Ал эми ал деген жакта биз бир эле сөз менен is деп белгилеп коелу. To be is болуп жакталат. You, we, they are болуп жакталса, I am болуп жакталат. Бул учур чакта. Present. Ал эми өткөн чакта болсо, past time. I am, мен былтыр 18 жашта болчумун деп айта турган болсок, to be am, was деп өзгөрүп кетет. You, we, they үчөө биригип келип were. Ал эми she, he, it, was болуп жакталат. Ал эми бул future келер чакта глагол to be этиши am, are, is бардыгы биригип келип will be, мен эмтиги жылы 18 жашка чыгам деп турган болсок, I will be 18 years old next year деп жактайбыз. To be деп бир эле сөз менен айтканыбыз менен ал 3 жакка бөлүнүп, сүйлөмдүн ээлерине жараша ар башкача болуп жакталат. Бул кайсы сүйлөмдүн кайсы формасы? Бул жөнөкөй формасы. Positive formду коебуз. Суроо бергенде эмес, биз жөн гана айтып бир нерсени болуу жөнүндө айтып жаткан кездеги сүйлөмдөгү to be-нин жакталышы деп сиздер менен RBT trainer